Саламатсызбы? Бүгүнкү сабагыбызда сатуу жөнүндө сөз кылабыз. Достор, буга чейинки ар бир сабагыбызда туруктуулук жөнүндө сөз кылып келдик. Бирок туруктуулуктун эң негизги элементи бул сатуу экенин билишибиз керек. Эгер өндүрүлгөн товар же кызматыңыз кардарга жакпаса же сатылбаса, ишканаңыз эч качан туруктуулукка жетпейт. Бул бизнестин жөнөкөй, бирок абдан маанилүү эрежеси. Сатуу жок жерден жаралып калбайт. Ишкер сөзсүз ишканасынын ичинде сатуу системасын иштеп чыгышы керек. Сатуу системасы төмөндөгүдөй болот. Сатууда эң маанилүүсү кардар менен туура байланышты түзүү. Экраныңыздарда схемада менеджер менен кардардын ортосунда болгон байланыштын логикасы көрсөтүлүп турат. Бул схема ар бир ишкана үчүн универсалдуу түрдө колдонулса болот. Азыр болсо видеону токтотуп, өз ишканаңызга дал ушул схеманы чийип көрүңүз. Ишканаңызга келип түшкөн кирешени же кардардын кайдан жаралышын же кайдан пайда болушун кээде түшүнүш абдан татаал болушу мүмкүн. Ошол процессти сүрөттөө үчүн өзгөчө схемалар жана формулалар бар. Айтылган процесстерди түшүнүш үчүн экраныңыздардагы сатуу воронкасына көңүл буруңуздар. Алдыңардагы воронкада кардардын ишкананын товар же кызмат менен биринчи жолу таанышкандан баштап анын сатып алуусуна чейинки процесс сүрөттөлгөн. Көңүл бурсаңыздар, воронканын эң өйдө жагында 10,000 деген сан берилип турат. Бул сиздин вебсайтыңызда, Facebook баракчаңызда, Instagram баракчаңыздагы 10,000 кишинин товарды көргөн учуру сүрөттөлгөн. Андан кийинки баскычта ошол 10,000 адамдан 5,000'i тандалып сиздин вебсайтыңызга же башка бир баракчаңызга өтөт. Андан кийинки баскычта вебсайтта сиздин телефон номериңизди же офистин дарегиңизди таап, ошол жака кардар барат. Воронкадан тандалып өткөн кардарлар сиздин товарыңыз же кызматыңыз кызыгуу ойготсо, ошол товар кызматты сатып алат. Буга чейин айтылгандай эле, сатуу эч качан жок жерден пайда болуп калбайт. Ишканадагы менеджерлер же жеке ишкерлер кардарда товарга же кызматка кызыгуун ойготушу керек. Классикалык сатууда негизги эки түр сатуу форматтары бар. Биринчиси муздак чалуулар аркылуу жасалган сатуулар. Бул сатуу ыкмасында сиз сатуу менеджериңиздин колуна 1000 кишиден түзүлгөн тизмени карматып, ошол тизмедеги ар бир адамга чалуунун тапшырма катары бересиз. Ошол муздак чалуулардын канча пайызы чындыгы кардарларга айланарын байкап, ошонун негизинде статистика чыгарып, ушул процессти кайталай бересиз. Бул ар бир ишкана үчүн тынымсыз жасалчу жумуш. Бир гана ушул жумушту жасап, реалдуу кардарларды тартууга мүмкүн болот. Экинчи ыкмабыз жылуу жана ысык чалуулар деп атайбыз. Бул ыкма муздак чалуулардын негизинде жаралган ыкма деп атасак болот. Себеби бизди тааныган, бизге жакшы мамиледе болгон кардарлардын тизмесин түзүп, өзгөчө бир менеджерди бөлүп, ошол кардарлар менен иштешүү тапшырмасын беребиз. Бул ыкма аркылуу биздин кардарлардын бизге болгон жылуу мамилесин бекемдетебиз. Албетте, бул жыйынтыгы катары ишканабыздын кирешеси да өсөт. Сатуу жөнүндө сөз кылганда түрдүү ыкмаларды жана стратегияларды колдонсок болот. Бирок эң негизгиле сатуунун түрлөрүн айырып алганды ишкер жакшы үйрөнүп алышы керек. Келгиле ошол сатуу түрлөрүн карап көрөлү. Эң эле биринчи формат B2B форматы. Англисче айтканда business to business. Бул форматта бизнес үчүн бизнес деп которулат. Бул сатуунун бир түрү. Анда юридикалык жактар сатуучу жана сатып алуучу катары иштешет. Корпоративдик сатуу сиздин компания ири компанияларга же уюмдарга кызмат же продукты саткан учурда ылайыктуу болот. Мында маржа кирешелүүлүк башка моделдерге караганда бир топ жогору. Экинчиси B2C. Англисче айтканда business to consumer. Керектөөчү үчүн бизнес деп которулат. Рыноктун эң масштабдуу сегменти. Анда сатуучу юридикалык жак, ал эми сатып алуучу жеке адам. Бул сиздин кардарлар базаңыз керектөөчүлөр болуп саналган эң стандарттуу жумуштун форматы. Үчүнчүсү C2C, consumer to consumer. Керектөөчү үчүн керектөөчү. Сатуунун бул түрү жеке адамдардын ортосунда жүрөт. Бул жерде сиз Lavafodogo сатууларды мисалы келтире аласыз. Анткени мындай сатууларда көбүнчө система жана процесстер жок болот. Төртүнчүсү B2G. Англисче айтканда business to government. Өкмөт үчүн бизнес деп которулат. Рынокун чоң сегменти деп айтууга болот. Көп учурда жөнөкөй адамдардан жашыруун болот. Булар өкмөткө белгилүү келишимдерди. Бул жерде сатуучу бул бизнес, ал эми сатып алуучу бул мамлекет.
Bu satı türlerinin malumat üretimine karab çıktık. Sizler özünüzün işkanları tüzüp çatkanda sözsüz uşul satı türlerini eski alınızdır. İşkananın işmerdülüğünü cürgüzgünde statistika, cekandaydır, malumatka tayanış için biz satı eserini cürgüzüşürüz gerek. Oşol satı eserini cürgüzü için 21. yılında internetin önügüsümenin birgelikte bir neçe platformu var dayarlalgan. Oşol programma jana platformaların birösün karab çıkalı. Algaç, satı eserinin en jönökoy formatını karab çıkalı. Aldıgarda akça karajatın gözömöldü üçün jasalgan en jönökoy tablitsa. Munda eser depterge jazu arkulu kol menen же Excel таблица аркылуу аткарылышы мүмкүн. Биринчи тизмеде чыгашалар, экинчиде сатуу боюнча маалымат, үчүнчүдө түшкөн акча, ал эми төртүнчүдө да киреше көрсөтүлөт. Ал түшкөн акча менен чыгашалардын айырмасы аркылуу аныкталат. Албетте, мындай ыкма сатуу боюнча толук маалымат бере албайт. Кайсы товар жакшы сатылып жатат, кайсынысы көп киреше алып келет жана башкалар жөнүндө маалымат ала албайбыз. Ал жөн гана белгилүү бир убакыт үчүн ишмердүүлүк чекиттерин чагылдырат. Әлеме алдыңарда заманбап автоматташтырылған системаларды көріп тұрсаңар болады. Товардың спецификасына қарай, аны сату есебін жасай алады. Мұндай қызметтер ішті бір топ жеңілдетеді. Мұндан тышқары алар сұрау талап, ең аз жана тескерісінше ең көп болған товарды анықтау үшін аналитикалық изилдеу жасауға мүмкіншілік береді. Автоматташтырылған системалар ең чоң артықшылығы, ішхана иесі аны жардаммен алыста жүріп, дар тарапты көзөмөл жүргізе алады. Мындан тышкары мындай камсыздоо программалары маалыматтарды сактоочу атайын жерде ээлебейт. Мурда эсеп китептери көп жыл сакталчу. Алар маалымат базасына ишенимдүү коргоодо болот. Бул сатуу ишмердүүлүгүн деталдуу көзөмөлдөөгө жардам берет. Ал бир гана жалпы каржылык маалыматтарды, кирешелер, коротуулар көрсөтпөстөн сатуудан башталып ишке ашырууга чейинки бардык операцияларды анализдөөгө мүмкүнчүлүк берет. Ал үчүн ар бир товардын сатуу алуучуга чыгашаларын жана сатуудан келип түшүүлөрүн эске алуу керек. Бул ыкма эң көп пайда алып келип жаткан продукты аныктоого жардам берет. Маселени таталдаштырып, кызматкерлерди да көзөмөлдөп, натыйжалуу иш алып барган кызматкерлерди да аныктоого мүмкүнчүлүк берет. Бул видео сабагынын аягында мен сиздерге сатуунун сырын ачып берем. 21-ci кылымда интернеттин жана технологиянын өнүгүүсүнө карабастан, сатууда эң маанилүүсү бул кардарга болгон жылуу мамиле жана сый-урмат болуп сакталат. Өз кардарына жакшы мамиле жасаган бизнес дайыма утат жана туруктуулукту сактайт. Бул жөнөкөй, бирок абдан маанилүү бизнестин сыры. Бүгүн тапшырма. Силер түзүп жаткан ишкананын сатуу воронкасын жасагыла. Достор, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Кийинки видео сабактан көрүшкөнчө.